Сотик. Документте. Документте. 26 сотик. Силерде турат. Бизде турат. Бул канча Ырсалиевтерге өтүп кеткен? Бул 2018 жылы токтом чыгарып, 2019 да 2 жыл убактысы бар да булардынчы. Жанагы кургатуу үчүн мөмө жемиштерди кургатуу үчүн деп алыптыр да. Бунучу. Бирок договору жок, токтому турат. Канат. Азыр алып келет. Бергин. Канат деген. Осы регистр. Ал жака катталган эмес. Могу жердин жерин Мен бир боюнча маалымат билбейт экенмин. Наркын айтканыңыздан полностью чакты эле чукуп, буякта айтпады эле. Мына. Бунда ала келем мен. Тиги жерде ошол 129 боюнча турабы? Кайсы? Сайдик жана бала. Сади аны эле билбейт экен. Аны базып тактайт. Мен наркын радон боюнча эле тегерегин полду туруп шашылып эле чуркап келебиз. Мына ушул жерге тиешелүү кагаздар. Жок, мага мунун немесин токтомун Токтом артында. канча өтүп кеткен? Бул жөн эле арендага берилген 5 жылгачы. Бул муниципалбы? Муниципалдык бешикте турат бизде. Садик болуп турду. Садик болуп. Токтомду көрсөтүңүзчү, ошого келишимди канча көрсөтүңүз? Бирок сонун жер экен. Бул жерге садиклайлы деп ниет кылтабыз да. Амнан ушул жерде. Бул муниципалдык бешикте турат азыр. Ошо арендасын эме бербей атат булар. Мына. Канча төлөйт арендасы? Эч кандай төлөй элек. Алган багытында иш кыла элек. Ичи сарай болуп кеткен. Бул мен кайрылуу ал жактачы. Токтом. Могу. Бу да Мурзабековдун убагында кетиптир да. 2018 кетип атат бул. Кайра эле Бул азыр Токтомдун кимдин атында бул? Токтомдун аткарылышын көзөмөлдөө айыл өкмөтүнүн орун басары Ырсалиевке жүктөлчү болуп калды. Бул УК заказга жүктөп койгон. Ага иниси агасыга жүктөлдү. Өзгөн райондук жерге жайгаштыруу кыймылчы мүлктөрдү укуктар каттоо башкармасынан убактылуу берилген жер тилкесин каттоо жана ага акт мамлекеттик берүү суралсын деп. Ошо алынган эмеспи Аслан ака, ошону Мен сурап. азыр барып тактап берейин. Такта бериңиз ошо. Жок, азыр эле чалыңыз. Чалыңыз эле. Ушуну тактап туруп азыр айтсын эмес. Бул 3 жыл болуп атат да, 3 жылдан бери может алды. Эме коду жокпу? Архитектура. Жок, бизде жок да. Архитектура кана. Топчубай. Бул жерге мына. Өзгөн райондук шаар куруу жана архитектура башкармалыгынан берилген жерден пайдалануу боюнча архитектуралык документтерди даярдап берүү жагы суралсын дейт. Барбы документ? Тактайыш керек экен муну. Азыр чалыңыз, давайте сураңыз сразу. Муногул боюнча документ барбы деп сураңыз. Ырсалиев Канатбек, а? Ырсалиев Канатбекке тиешелүү экен да, 26 соту жер. Бул азыр жанагы Сарif канат. Шербаев көчөсү. Асхат билет, э? Билет, Асхат билет. Эски ясли десеңиз? Эски ясли, ылдыйкы эски ясли да. Документин алып бар. Кайсы? 5 жылдык мөөнөткө берилсин дептир, 2018, а? 5 жылга. Бу жерде документ ушундай түзүлгөн дагы, анан бизге, элге башкача сүйлөп атат да берчи. Мен деп берди орус мектеп, орус класс окуп турган кыламын деп, элге башкача сүйлөп атат, документи башка. Учебный корпус барбы да? Жо айткандан бери ham 7 жыл өттүбү? Айткандан бери биз жылышыбыз. 4 жыл. 4 жыл болду уже мына ошонто келгенден бери. Быйыл 22-жылда бүтөт экен да муну. 18тен берип атат. 23-тө бүтөт да. Мынакей 18, 19, 20, 21, 22. 22-нин декабры бүтөт. Мында быйыл кышта. Эми бул ушул токтомдун негизинде эмне бар, келишим бар. Бул жерде Эч алып нерсе жок, келишими жок. Аренда плата. проект, Аренда плата ham төлөбөйт. аренда төлөбөйт. Төлөбөйт. Проект барбы ушул жерде Проектсиз да курам жок. деген? Эчтеке Эч жок. нерсе жок. Мен муну жөн эле келиң дагы токтом отказына жазып бериңиз десем, буга эч неме кылбай атат да. Реакция жүргүзбөйм. Мен токтомду мен өзүм буза албайм да муну. Ошо неме болуп калды. Бизде кийинки адамдын укугу катталып атыптыр. Муниципал бойдон эле турат. Муниципалдык менчик. Токтомду гана жокко чыгарыш керек да. Архитектура. Сиздин баягы айтканыңыз токтоп атат. Мындай. Силерде катты медиа турган жок, Муниципал алынган. бойдон эле турат. Архитектурада деле значит жок. Жок да. Силердики муниципалдык жерде турабы да? Ооба. Муниципалдык жерди кайра кайрып бергиле, мына токтомду жокко чыгарып эле. Кайра буларга кайрып бергиле. Канча күндө Муниципалдык күчүнө менчигине деп туруп. Бизде кой биз тиешебиз деле жок экен. Муниципалдык менчикке деп туруп, полностью кеңешке салып эле, кеңештен эле. Мына токтомду кайра кайрыйсыңар өзүңөр. Буну эменин Соттон неме кылбайбы муну? Жок, Бедас мындай да. кылбайбы? Деген. мына Бери кара. айыл Сен сотто өкмөттөн иштейсиң бекен? Сен деле прокурор иштедиң. эме деген мына токтом турат. Азыр эми мындай кыласың. Процедурасы Айылдык жокко кеңештин Чечими бар. жок, айылдык кеңештин немесинде чечим чыгарасыңар.
айылдык кеңештин деңгээлинде комиссия түзүп, ошол комиссия менен ушул жерди текшересиңер келип. Бүт сүрөтүнө кызыкчылык үчүн да эле алып койсо болот. Сүрөткө тартып, бүт бардыгын көрсөтүп, ар бирин көрсөтүп, мынакей, бул жасалган нерсе ушундай болот деген, бирок бир дагы проекти жок. Бул мыйзам башынан бузулуп атпайбы? Проект жок. Ушул жерге кургатылган мөмө жемишти курам десе, кантип курат, канча акча, кандай болот, канча жумушчу орун түзүлөт, башка деген проект болот да. Ал жок. Ошонун бардыгын алып туруп эле мамлекеттин кызыкчылыгына силер алып туруп азыр Ырысалиевден алып Нуралиевге берип койбойсуңар да. Жок. Менчикке деп атасыңар. Өзүңөрдүн менчигиңерди өзүңөргө кайтарып алуу жөнүндө. Бизге мынаны эле токтомду жокко чыгарса болду. Биз китепти бир өзү алып турат да булчу. Токтомду жокко чыгарыш керек да. Ушул эле. Китеби бар бизде. Кеңештин эмеси барбы бу жерде? Жок. Жок. Бу жерде айылдык кеңештин эмеси барбы? Жок, чечими жок. Жөн эле протоколбу? Протокол токтом турат. Протокол кайра эле ошол Ырысалиевге берилди десе, отурумга катышкандар кайра эле о Ырысалиев. Конфликт интересов жок да ошол. Зам аким эме, зам Оңой нерсе экен. Оңой эле экен. Жок, оңой эле экен. Бул токтомдо мына нерсени мындай кылам тура деп нерсе кылган да, айткан. Эч нерсе кылынбады деп туруп эле жокко чыгарып койгон болду. Эми мындай Мен чыгара албайм да муну. Жок, уксам. Чыгарасың. Саитов кана же деме кой туруңуз. Саитов кана. Жерадис, Рустам ака. Рустам. Саитов. Мына 14-12-2018. Мына жерге кол койдуңуз беле? Сиздин кол эмес болот. Мен буну кече көрдүм. Мына эжекелер, депутат эжекелер ham көзүнчө айттымы? Кече прокуратуранын өкүлү келип караганда кече көрдүм муну. Мына эжекелерим бар. Мен буну ооп турум. Мынаны мен көргөн эмесмин муну. Кече мен каяктан көрөйүн? Кагаз менен жазбасам. Кое турсаңар, кое тургула. Болду. Мындай кылыш Мен керек. көргөн эмесмин муну. Азыр мына Аслан экен. Мына. Бул уже протокол, мына токтом уже подделка. Адам жок. Адам мына айтып атат. Мен кол койгон эмесмин деп. Бул мына жанагы Саитов дегендин мен кол койдум деген жанагы контейнердеги кол таптакыр башка. Мына мына жерде туруп атат. Мына көрдүңүз? Сонда эки жерге Бул подделка. таптакыр башка кол. Эки документке подделка коюлуп Эми ошондо подделка болуп атат да. Эми азыр бул уже кылмыш иш. Түздөн түз. Чоң туурасын айтып койчу, узун туурасын. Протокол туура эмес. Мунагы токтом жөн эле бул токтом, айылдык кеңештин токтому жок, бул айыл өкмөттүн эле токтому. Бул айылдык кеңешке салынган, талай. Билесиңер, мына ушул айылдык кеңешке салганда кирген эмес бул. кирген сессияга. Тартибинен алынып калган ака. Ошол жерде талай чырылдап, ыз-буз болуп атып, жерге тойбойсуңар деп атып чыгарып салган. Билесиңер да оны. Барды бир элек ошондо. Ол сессияга кирип, бирок берилбей калган. Азыр айылдык кеңеш токтом чыгарат. Өздөрү. Силерге буйрук берет. Аткарылсын дейт. Аткарылсын. Силер ошонун негизинде муногул буйрукту, муногу токтом жокко чыгарасыңар дагы, муниципалдык менчикке алдырсын дейсиңер, район бардыгы тастыктап берет. Анан силерди Ырысалиев барып сотко бере берсин. Болду. Бул Ырысалиевдин проблемасы. Любой жагына барып, эгерде ушул жерге документи болсо сотко берсин. Болду. Силер менчикке өткөрөсүңөр дагы ушул жерге жана бала бакчанын проектисин жасагыла болду. Бердечи мындай да. Бул жердечи Карап эле отура бербеш керек да, карап эле отура бербеш керек да, көзүн карап эле. Мага сөз берип коесуз. Мен айтып коеюн дедим эле да. Бул жерде азыр берип турасыз сураныч. Бул Ырысалиевдер бул жерде өзү деле беребиз деп атат. Негизичи, сүйлөшкөндө. Бирок мындай болуп атат. Бул 26 соттикке гана неме Бекболот Имаров деген өкмөт токтом чыгарып берген да. Бул биринчи маселе мына үй, мына кошуна жердөөчүлөр бул жер мына социалдык объекттин территориясына кирип кеткен да. Мен оны лично каратканбыз. Мына үйдүн азыр укуктук аныктоочу документинде токтом чыгарып бергенде 8 соттик эле чыгарып берген да. Булардын текшерип келсең 8 соттиктен көп. Мына курулуштар мыйзамсыз курулуштар болуп калат. Анан бунун азыркы аянты 26 соттик эле болуп атат да. Биздин айылга садик курганда дагы мыйзам боюнча өзүнүн нормасы бар да. 100 орундук садик куруш үчүн onun иш болсо 45 соттик аянты болуш керек да. Бу жерде 40 соттик, мына мектепте өзүбүз окуганбыз, мына биринчи класстардачы. Мына кошуна жердөөчүлөр тарабынан кирип кеткен. Эми бул азыр биз кеңеш өзүнүн иш планын түзөт, айыл өкмөттөн башка. Иш планын түзүп, ошо жер боюнча туруктуу комиссия 2021-жылдын 31-мартына чейин иш план түзүлүп, сиздердин жардамыңыздар бересиздер, конечно. Анан ушул мыналарды кайра тартып алганга мүмкүнчүлүгүбүз бар да. Азыр маселенин оордугу булардын мына жерди алып коюш оңой эле болуп атат.
Одан сырткарында кошуна жердөөчүлөр мыналарды буздура турган болсоң жаман көрөт да. Мыйзамсыз курулуштарын буздуруш керек болот. Азыркы өкмөттүн тапшырмасы менен мыйзамсыз курулуштарга документ чыгарып берди деп атты го. Ошонун шылтоосу менен булар документ кабыл албаш керек да. Бүгүнкү күндө ошол маселе болуп атат. Жок, мыйзамсыз курулуш болгондо булар Бул системни каттоону караш керек биринчичи. мындай болот да. Картаны кана көрсөтөт? Системни каттоону. Картасын Системныйдыгында караш керек. Системныйдын каташына кадастровый планына Системныйда возможно муниципал болуп турат. жок, Территория 32 сот деп айтып атышат. 20 канча? 26. Мен азыр размеринен билип койдум. Мына 44 экен. Жок. Мына 58, 60, мына 46. Ооба, сиз 2000 билип койдуңуз, бирок 2009-жылдагы токтом боюнча билип койдуңуз. Системный каттоодо 2003-жылдагы токтом боюнча бунун территориясы көп эле. Түшүндүңүзбү? Азыр мына Бекболот Имаров деген өкмөт буну азыр 26 соттукка эле токтом чыгарып берип койду. Системный 2003-тө Малабаевдин токтомун караш керек болду. Ошондо көп эле. Жолда бар. Жол кетиш керек мындай. Жол бар, көчө чыгат. анда Малабаевдин токтомун көтөргүлө. Системныйдан чыккандан Системныйдан чыгарып, могул үйлөрдүн документин бардын карап чыккан. 26 сот. Канча жерге кирген? Булардын сотусу канча? Мыйзам боюнча. 8. Ошол сотусун өздөрүнө алсын да, калганын бардыгын эме көтөргүлө муниципалитет. Ошол проблема. Азыр эми курулушун буздурсаң ошол проблема болот. Буну алып коюш Может, мыйзамдаштырылып калгандыр, биз карап көрөбүз. Ошо булардын документи караш керек. Канча жери бар экен, көсөксөрдөн Биз алдын ала жыйналыш сот көргөнбүздө 2021-27 Жанагыда болуп чыгат да. Эми бул жерде бу жерде Има эменин колу Саитов беле? Саитов, значит, бул колдагы силердики эмес, катышкан эмессиңер, туурабы? Бирак келиң. Бера келсең. Бера келсең бера. Бера кел. Мен ар бир жерге келем экен. Силерге мына сизге Сенин колуң эмеспи? булар тиги жактан эле айыл өкмөттөн эле кой, Рустам биле атыңыз? Рустам кел. Үкөм мына жерге кол коюп кой деп кол койдурган эмес. Мен ар бир жерге келемин өзүм. Катышкан эмессиз, көргөн эмес. Мен кече көрдүм мен куду ошол жерде. Мыйзамсыз аракет. Бул мыйзамсыз аракет да. Баштоо Мен кол койсом, мен кол койдум эле. Токтом чыккан эмес экен. 2009-жылы токтом чыгып. Мен баягы келишимге мен бул менин колум, мен бергенмин дедим, куду ошондой. Мен берсем бердим эле. 2003-жылдагы документин таппай койдуңар мунун токтом Малабаев. Архивден караш керек. Азыр ылдыйда төрткөлгө дагы госэлексирде чыкканда биринчи сураганда чыкпай койгон. Жок деген, а? Бак гистен карап туруп эле буну дагы талкуулаш керек. Качан кайрыласың? Эртең. Архивди чакырыңыз. Прием болсо 2003-жылдагы ушул участокка болгон эмени алып чыктым. Токтом, мына сизге барат. Айылдык кеңештин төрагасы катары балдар менен барат эртең. Сразу архивди чакырыңыз дагы ошол жерден очередь ана күтүп тургула, барып тургула деген болбосун. Ошол жерден чыгарып бергиле. Макул. Сен Эгер 2003-жылда документ чыкса, болду анда ошону менен калганын көтөрүп, ана аракет кыласыңар. Эгерде 2003-тө болсо, анда значит Малабаевдин 2009-дагысы дагы жасалма токтом да, жанагы бар. Сиздер документ жасап берген эме дагы туура эмес. Эме Имаров беле, Бек мезгилде. Бек болот экен. ошону кайра көтөрөлүк. Эми мындай болот да, туугандар. Эми 30 жылдын ичинде бул бир эле сиздердин өзгөн районуна тиешелүү эмес экен да. Мына бардык райондордо губернаторго бир күндө 100 киши кайрылууга келсе, ошонун 85-и жер талаш менен келет. Жер талаш. Анан айылында мисалы 3000 киши, 3500 киши ушундай фактылар болуп атат. 3500 киши кезекте турат жер күтүп. Булар депутаттардын туугандары, агасы, карындашы, башкасы болуп 57 сотудан, 1 гектардан алып алышкан да. Эми ошо мен таң калганым мындайда, жер сатып жүрүп жыргаган кишини көргөн жокпуз. Мына ошо жер сатып биринин шапкасына бири кийгизгендердин алды жер жамандап барбасын, өтүп кетип тиякта жатат. Арты мына камалып атат. Азыр дагы камалып атат. Мына бүгүнкү күндө да. Эми бүгүнкү күндө президенттин тапшырмасы ушундай. Буга чейинки мыйзамсыз жанагы курулуш жүрүп кеткен жерлердеги үйлөрдү мыйзамдаштырып бергиле деп атат. Бирок бүгүнкү күндөн тышкары мыйзамсыз жер басып алгандар болсо толук мыйзам алдында жооп берет деп атат. Мындан кийин андай болбойт. Айыл өкмөт өзү эле тууганына берип, башкасына берип, трансформация болбогон жерлерге үй курдуруп алып, башка деген маселе болбош керек. Эгер болсо, бул киши эми жооп берет. Мурдагы 30 жылдагыдай сен көр, мен көр, баягы көзүм көрбөсө көчүгүмдү бөрү жесин деген заман бүттү. Президенттин талабы, тапшырмасы ушундай. Президент айткандан кийин хандын сөзү бирөө болуш керек. Айттыбы, демек ал жергиликтүү бийликте область, район, айыл өкмөттөн баштап аткарылыш керек.
Эгер ошол мыйзамды аткарбайбы, анда айыл өкмөт болуп иштебеш керек, аким болуп иштебеш керек. Ошону аткарам деген адамдар келип ушул жерге иштеш керек. Мындан ары андай болбойт. Мына кече Акылбек Үсөнбекович Жапаров да келип биздин областтык коллегияга катышып кетти. Шаар менен областтыкын бир өттү. Ошол жерде дагы ал киши түшүндүрүп айтып берди. Мындан ары андай болбойт. Мына Кумтөрдүн эле мисалында көрүңүздөр. Ушу коррупциянычы башканы тим эле коелу, эми ал жер сатуу башка деген башка маселе. 81 миллион төлөптүр. Мына 20 жылдын ичинде Кумтөр бизге иштеп аткан учурда 81 миллион доллар төлөптүр. Анан ошону дагы президент көтөрүп, биз кыргыздар өзүбүз эле алып, өзүбүздүн башкарууну киргизели десе, анда дагы жан талашып, каршы чыгышып, кыргыз иштете албайт, кыргыз кыла албайт, кыргыздын колунан келбейт, кыргыз барса эле талап коет, тоноп коет деп канча адам каршы чыкты. Ошого болбой, мына саясий эрк кылды да президент алып туруп, тыштан башкаруу деп туруп киргизди. Бүгүн кыргыз балдары эле иштетип атат, сонун эле. 7 айда, мына акыркы 7 айда Кыргызстанга өткөн, тыштан башкарууга өткөн 7 айда 379 миллион деди го дейт. Доллар бериптир. Мына кече Акылбек Үсөнбекович Жапаровдун берген маалымат. Элестеткиле, мынакей 20 жылдын ичинде 20 канча жыл болуп атат, 81 миллион берсе, кыргыздар иштеткен акыркы 7 айда эле мына 379 миллион доллар берип атат. Ошодон 200 миллион доллар мамлекеттик бюджетке төлөп берип атат Кумтөр. Мамлекеттик бюджетке мына деп. А калган акчаны өздөрүнүн чыгымдары бар да. Реконструкция кылыш керек, жаңылаш керек, эскирген оборудованиясын жаңылаш керек. Ошого кетирет экен. Эми мына канча деген миллион долларларды биздин мурда президенттерибиз, премьерлерибиз ошол Кумтөргө крыша болуп жеп жүргөн. Ушудан эле көргүлө. Мына коррупция. Канча миллион деген долларлар кетип жүргөн. Ошонун назарынан 30 жылдын ичинде Кыргызстан ушундай итке минген абалга алып келип ташташты да берип. Анан эми азыр шыр эле баягы президенттин деле, губернатордун деле, акимдин деле сыйкыр таягы жок да. Келип эле минтип тийгизип койсо эле баардыгы сонун болуп кетпейт. Акырында оңолобуз. Мына сиздерге окшогон жаштар бар экен, мына эжелер бар экен, акыйкат, аракет кылалы эл үчүн дегендер бар экен. Мына Кудайга шүгүр. Үшүнтүп келип бизге кайрылып, анан иштер болуп атат. Үшүнтүп отуруп, Кудай буйруса, бүт бардыгын тазалайбыз четинен. Эми буга чоң күч керек экен. Бут тоскондору бар, жаман көргөнү бар, башкасы бар. Бирок бүт бардыгына эскертип айтып атабыз. Мындан кийин ошондой аракетте жүргөндөр токтоткула деп. Токтотпосоңор камаласыңар. Акырында Кудай буйруса тазалайбыз. Эми ал үчүн силерден мындай жаштар керек, адамдар керек, чыга турган бир адамдар керек да, ыйлап чыга турган. Баягы бала ыйлабаса, көкүрөк кайда деген сөз ушул жерден келип чыгат да. Коймой бар айтсак болобу? Нашу подделка кылганчы документичи. Булар неме болобу, болбойбу? Жоопко тартылбайбы? Азыр элдин бар жогу ошону эле карап турат азырчы. Жер саткан башка. А подделка документов деген бул таптакыр башка. Башка адамдын колун койдуруп жасалма документ жасаган бул эң чоң кылмышка кирет. Подделка документ азырчы мына өкмөтүбүз турат. Канча жылдан бери зам өкмөт болуп, Рысалевде турат да мисалы. Азыр элден бар жогун какшатып түткөн эч ким айта албайт, коркот азырчы. Ошонун бар жогу эле келсең экине айтса, Рысалевдерди мындай кылыш керек, андай кылыш керек дейт. Бирок эч ким бетине айта албайт. Эми азыр ушундай да айтышыбыз керек да сизче. Эгерде подделканы бар жогун кылган болсо, иштен алсын дагы башка бирөөнү койсун. Ал мыйзамдуу түрдө болот. Ал эгерде ушунун бүт бардыгы мына Кудай буйруса, мына турат го жетекчилер. Бардыгын аныктап чыккандан кийин ал адам не то что иштен алынып эле коюлбайт. Ал мыйзам алдында жооп бериш керек. Мынакей милдет, мына азыр акимдин биринчи орун басарында азыр бияңыздан кыла албайт. Чындап айтайынбы? Бияңыздан кыла албайт азырчы. Сиз өзүңүз көзөмөлгө албасаңыз бул иштичи. Бул 2-3 жылдан бери ушундай көйгөй болуп келатат. Эч ким кыла албай эле келатат. Ошону сизден сураныш ушу элден бар жок айтат. Мына бала бакча процесси дагы созулуп кетет да. Мындай кылалы, мына милдеттендирдиңиздер го, мына кирди, чыкты болду. Мындай кылалы. Өзү 8 сотикке деле бала бакча салынып атат го. Биз мына дагы кетет ушул бойдон. Мындай кылалы. Мына биз бул жерге моногул жасалып аткан иштин бүт бардыгы губернатордун көзөмөлүндө турат. Мен өзүм эле келбейм бул жака. Мына кече мен губернаторга кирип кечинде айттым. Жадин Исламович, ушундай элден арыз келди. Ошол жерге баралык, эртең текшерип келгенге уруксат бериңиздер. Иш чара бекитилет. Анан ошо иш чаранын негизинде анан биз чыгабыз.
Эртең мен баргандан кийин губернаторго ушул боюнча аныктама киргизем. Мына биз ушул жерлерде ушундай иштер болгондугун аныктадык, эл менен чогуу отуруп бардык кагаздары менен көрүп, жергиликтүү бийликке тапшырма берилди. Госрегистрге, архитектурага, биринчи орун басарга, айыл өкмөткө. Анан ошону губернатор көзөмөлгө коет дагы. Ар бир жума сайын сурап турат. Эмне болду? Баягы иш эмне болду? Тигил бул бала бакчанын орду эмне болду? ФАПтын орду эмне болду? Тиги парк боло турган эмне болду деп ар бирин сурап турат. Көзөмөлдө болот. Анан мына камералар менен жүрүп атпайбы балдар? Эмне үчүн камера менен келип атабыз? Бизге көпчүлүк айтып атпайбы? Өзүңөр пиар кылып, анан реклама кылып депчи. Эгер камера менен келбесек, силерде да ишеним болбойт эле да. Мисалы, мен мурдагылар сыяктуу эле, мен акырын келип, бир жерден коюн жеп, айыл өкмөт сойгон чайын ичип, жакшынакай болуп, силердики туура экен, эмне кыласыңар деп туруп кете бермекмин да. Эмне десе текшерүү келди деп. Камера менен келип атканыбыздын негизги максаты ушул. Биз элге ачык чыгаралы деп атат. Эгерде ушул чыкпаса, эфирге чыкпай калса, башка болсо, анда силер күмөн болсоңор болот. Силер, значит, тигилер менен сүйлөштүңөр, мындай кылдыңар деп. Бул материал, мына бул балдар өздөрүнчө компаниянын өкүлдөрү. Булар бизге тиешелүү эмес. Булар көз карандысыз компания. Болгону биз булар менен келишим кылып суранып атабыз. Биздин ишибизди тартып, коомчулукка көрсөтүп бергиле. Бул нерсе бизде эле калбайт, бүт Кыргызстанга көрүнөт. Ошол эле учурда президентибизге да жетет. Көрөт. Көргөндөн кийин анан бул нерсени жашырып жаап, мурдагыдай кылып кетем деген айыл өкмөт, госрегистр башканын бардыгы жаңылышат. Үстүнөн түшөбүз. Көзөмөл болот. Губернатор тарабынан мага тапшырма берсе, мен кылам, башка замдарга тапшырма берсе, башкалар кылабыз, бүт аягына чыгабыз эми бул маселе. Мына келген жерлерибизде мен ушуга чейин мына ушул жигиттер менен жүрүп, бир 11 объектти текшериптирбиз. 11-inde тең кызматтан алынды. Ошол жерлердин жетекчилери бирөөндө да калган жок. Бүт алып атабыз. Биз губернатор экөөбүз эптеп бая чыга калып эле бирөөнүн чөнтөгүнөн акча жасайлы, же бирөөнү алып экинчини тууганымды апарып коёйлу деген бир дагы максатыбыз жок. Мен ошто тууганым дагы жок, таанышым да жок, билишим дагы жок. Мен президенттин ротация кылуу деген демилгесинин негизинде ушул жерге кызматка келгем. Болду. Мага баары бир, өзгөмбү, каракулжабы, ноокатпы, ал жерде эшматпы, ташматпы, мага баары бир. Мамлекет үчүн иштейм деген адам болсо, кызматка турат. Сиздердин маселеде эле ушул. Бу жерде жеке кызыкчылык жок. Акчасына да кызыкпайбыз, башкасына да кызыкпайбыз. Сөзүңүз берем агай. Саламатсызбы? Саламатсыз. Ден соолук калам, ишиңизге келик. Ушундай келип, көйгөйлөрдү чечип бергениңизге рахмат. Мына акимчиликтен келип отурат, өкмөтүбүз турат. Госрегистрин алып келдиңиз баарыны. Эми сизге көйгөй. Айыл барган сайын чоңоюп атат. Мына бул жактан этекте 4 көл деп пилик майла деп коебуз. Ошонун мына мектепке чыкканча 5-6 километр басып өтөт. Окуучуларчы. Ошондуктан айылга, ошол 4 көл айылына. Жок. Айыл деген статусту алып берсеңиздер биринчи. Анан мектеп көйгөйү, башка нерселер ошол жерде чечилет деп ойлойм. Ошондуктан ошол 4 көл айылыны айыл статусун алып берсеңиздер. Сизден суранычы. Анан мына кылган иштериңизге рахмат. Мына жаштар ушунчалык көтөрүлүп жатат. Ушул нерсени өзүңүз көзөмөл кылып, элдин пайдасына чечип берсеңиз, сизден суранычы. Бул эми айыл статусу жөнүндө деген маселени ачык айтып коюшубуз керек. Муну бүгүн чечебиз, эртең чечебиз дегендей маселе эмес. Бул айыл өкмөтүнүн да, райондун да, биздин да колубузда эмес. Бул өкмөттөн чечилет. Сиздер арыз менен официалдуу түрдө кылайлык, арыз менен кайрылыңыздар айыл өкмөт. Айыл өкмөт. Айыл өкмөт ошонун негизинде районго кайрылгыла, район өзүнүн деңгээлинде карап туруп областка кайрылсын, бүт мыйзамдуу жагын караштырып, эгерде мыйзам жол бере турган болсо, ошол мыйзамдуу талаптарга туура келсе, биз өкмөткө кат жазалык дагы ошол жактан сураналы. Ушул нерсени чечип бериңиз. Бербиштүү документти кылып. Себеби ар бир айылды статусу берилиши бул мыйзам менен жүрөт. Ошол мыйзам негизинде иш алып барабыз, туурабы? Анан азыр жөн эле куру үмүт кылып сиздерди бүгүн алдап кетип, эртең кайра сиздердин алдыңарда уят болдум келип. Мыйзам менен кетели. Мыйзам бар да. Элүү. Болду анда туура түшүнүңүздөр. Биз азыр саат 4кө Ноокат районуна барышыбыз керек эле. Биз кечирим сурайбыз. Зам боюнча кандай кылабыз? Замды алыш керек. Биз чечебиз. Замдын орун басардын маселесин мына биз тапшырманы беребиз. Карайбыз. Муногул маселелер эметкенге чейин убактылуу эмеден четтетиш керек. Муногул иштен. Анан ушул маселелер аныкталса, анда биротоло эмеден четтетесиздер. Мыйзам чегинде иш алып барабыз. Менде бир суроо бар.
Sizden işinizge iyilik, aman bolunuz, денсаулықтарыңыз. Жоқ, ел менен дайыма иш алып бара бериңиз. Кайыр, мен сразу жооп берип коеюнчу баягы. Эгерде айылың буга туташ айыл болгон болсо болбойт. Жоқ, туташ эмес. Туташ эмеспи? Көчө бөлүнөт. Кандай бөлүнбөйт? Ачыгын айтыш керек да, туташ болсо болбойт өзү. Мыйзам боюнча билесиңер. Алмаз. Кайтып келип, звонок Алмаз. Ортарыкты кылып кирбесин деп. Айыл өкмөткө карайбы? Мен мектепте иштейм. Келдим, ошон үчүн издеп Сиз мектепте иштеп атсаңыз айтты. Ошондой деп айтты. Директоруңуз. Директор ошондой деп айтыптыр. Окуучулар ошондой деп. Зам губернатор келатат. Айкада маалымат жетти да. Баягы зам губернатор келатат, балекет баардыгын тазалагыла деген Бул палетти эмне мектепке алып кирдиңер деп аны айткан. Ошо чейинен барганмын мен. Болду. Анан кайра далаш жетесиз. Хорошо. Сиздики балдар палет болгуза Сиз кызалат болгон. Биз элбиз. Болду. Биз мынау кооператив бар да, мынау айылдачы. Алмабак боюнча. Ошону мынау биздин өкмөт тараптан кысым болуп эле эч жүргүзөйүн десек жүргүзбөйт да. Анан мынау ушунун территориясына мына сусулкасы бар эле. Буну менчикке бирөөгө сатышкан. Мынау от кандай кылайлы? Бул маселе боюнча өзүнчө келели, өзүнчө отурабыз, э? Азыр бири-бирине Даниярга 1 мүнөт мынау караңыз анан. Мынау госректор архитектура мынан караңыз. Мынау 40 гектар кеткенде ичинде. Анан мынау коопсуздук бар дөңсө жерлерди азыр чек кылып сатып атышат да. Кимдер? Мына архитектура өкмөт башчысы баары билет муну. Кетип атабы жерлер? Жерлер кетип атат. Мына лака. Сиз мынан караңыз. Мынан трансформация болгон жерлерде мынау. Эме гана кызылдар первый зам гана. Бул мындай түшүндүргүлө. Бул жанагы Акимдин орун басары. Жаллаке. О, Жаллагай. Госрегистр. кооперативте дейшат калыптасыз өзү. Бир баг эктиң буга. Биз эктик ага. Мен чыгып келдим ал жерге. Эктик, эгилип турат. Анан кечегенде сессия болуп, анан мына өкмөт тараптан бизде кысым болуп атат да. Биз сени алмаштырабыз, биз сени жок кылып беребиз деп мына кече сессиясында. Сен кооперативте ушул сурат. Мен жетекчиси. Директорсуң. Всё понятно. Эмени? Жаллагай. Ушул жерде тура албайт. Мындай кылалы. Кана госрегистр. Могул жер боюнча. Отдельно бак боюнча. Жок, буга маалымат берип коеюн менчи. Бул бала айтып аткан жак, жанагы чиеси трансформация болуп кеткен жак. Ал жакты 40 гектар трансформация болгон ичинде булар ал жакка кире албайт уже. Ал айыл болгон ынтымак деген айыл бар ал жерде. Сен ошону айтып атасың Азамат азыр? Жок, ал эмес. Ошонун ичинде мына караң. Ачыкча контурлар бар. Мына 287де 1 гектар 30 сотукты кошуп алышкан. Мына ал жерде 289да 3 гектар 70 сотукты кошуп алышкан. 5 гектар жер. Жана бериле турган 40 гектарга бияктан кошконбу контур? Кошкан бул жерде. А мына ал жерде 289га былтыр 2019 токтом чыгарышты дагы буга 2000 мына 289га мына архитектура. Бул жерде дагы чыгай. Анан кийин мына Даниярка мынан караңыз. Эми мына ал жерде мына ФПСтин жери дейт дагы. Бул жерге азыр королор курулуп атат. Сарайлар, мал сарайлар курулуп атат. Түт катарлар, түт көчөттөрүбүз бар. Олорду жерине эмнеге курулуп атат? Бул мурун куруп кеткен да. Бул жаңы курулуп атат. Качан курулду? Мына былтыр быйыл 1-2 жыл болуп атат. Ошо менен мурун болуп атабы бул? Мурун курулуп атат. Ал ошого мыйзам куруш деп кетип атат да бул. Алмазка. Сиз 2 саатта беришти атпайбы? Жок, берки өкмөт ошол документтештирип берген, азыр эми ошол иш процесс уланып атат да, дагы делечи. Бул кишинин аракет эшеси жок. Жок, бул жанагы кайра эле Ырысалиевке келет деп тамашалап. Жок, Даниярка, анан кийин мына ушул бактын территориясын азыр мына жерде дагы адамдарга келишим кылышып мына ар түрлүү иштер болуп атат да. Не келишим кылып атат? Ким келишим түздү? Мына бак сентерден ичим кире албайт го өзү. Кооперативиңе. Бак боюнча кооператив. Ичим кирбейт го буяка. Кооператив боюнча. Мына жерде 40 гектар жерди берип ынтымак айылына кетти. Кеткен ал чиестен. Ошодон тышкары мына 1,5 анан канча деп атсаңар? 370. 370ке дагы кошулуп контурду кошуп жүргөн дейт. Мына 289га 17ге кошулуп кеткен. Кайсы? Мынанда турат го. 40. Жок, азыр. Азыр билмекчи болушат да. Топчу генплан боюнча кандай кеткен? Мына билет да. Генплан боюнча азыр тактай албайбыз. Генпланды көрүп эме алыш керек. Аддене кошулган эмес. Генплан болгондо да мына ушул кооперативден Даниярга, мына кооперативдин жеринен булар алып атышат. Мындай кылалы. Жок, сен мындай кыл. Мага бар менен документиң менен. Сиздерге канча жолу бар? Сиздерде арыздарыбыз да. Документи бар да сен. Бар. Канча гектар жер? Ал жерде өз чекинге 162 эле, азыр бул жерде 105 гектар. Ошондо дагы 4 жылдык багдарак болот да экен. Эртең барат. Тем более билиш керек. Суга жерден берилип атат. Эртең. Бүт документти көтөрүп барып, жерин аныктап, өзүнө тиешелүү жер. Анан мунугу жерге канча кирген,
40ка да канча кошулуп кеткен бүт бардыгын аныктап туруп бергиле. Жок, ушул именно мына Даниярка мына 40та именно мына караңыз. Мына ушул акаларды жакшы билсе керек. Мына 40та мына жанагы бийик жерлер. Үй куруга уруксат эмес. А булар көктөндүргө калтырышкандагы азыр чек кылып сатып атышат. Чек кылып сатып атышат. 40 гектардын ичинен бак коопсуздуу жерлер барго, бак дөңсөз жерлер. Чекке возможность болбойт экен, бербейт экен. А булар сатып атышат азыр. А бул жерди көктөндүргө алышкандагы азыр гектар кылып бөлүп алышып, жер айдап эгип атат. А биздин жерибиз, биздин келишимибиз бар. А бизди ошону ким берип атат? Азамат, ким берип атат? Өкмөт берет ага. Кайсы өкмөт берип атат? Ол сенин жериң да, ол кооператив турган жер. Сен жетекчиң жерге. Айткан түшүнбөдүң. Мындай, азыр ачсаң ген планды. Ачкан түшүнбөйт трансформацияга мына ген план турат го мына. Мына кичинекей сәл. Мынанын вот сырты менен полностью трансформация кеткен. Общий общий кеткен. Ал 312 токтом менен трансформация 310 менен трансформация болуп келген. Эми ошонун ичинде көп алиги озеленение, мындай ыңгайсыз дөңсөп бирге айткан жерлер калып кеткен. Ген пландын ичинде бирок трансформация болгон. Бирок ошол жерлерди дагы алиги жар тартымдарга мына көп жер жетпей атпайбы? Ошол максапкозго текшерис жок да анан. Текшерис жок. Чыгып кетти анан ошонун ичиндеги жерлер. А бунукун калган жери калыш керек. Жок, бунуку өзүдө турат да калган жери. Сөзү боюнча мен да түшүнүгүм боюнча дополнительно кошуп берип атат деп атат. Болуп атпайбы? Бул жок, мен түшүндүрүп берейин деп тур, Азамат. Мурда бул катталган болчу. Азамат болгондон кийинки азыр канча гектар жериң бар? 105 гектар. 105 гектарга кирип атабы азыр бергиледе? Кирет ага. Бул мынандай болду. Өткөндө ол 40 гектарды трансформация беребиз деп бир өтпөй келди. Уже болбойт ал, жана сууга шарттуу сууга деп чыгып болду го. Болбойт. Сен ошону айтасыңбы Азамат мынаны? Жок, ал эмес. Мына 287-де мурун биз депутат Сен архитектор мына зам айтып турат. Сен барчы мүмкүн болушунча разговор кылалычы. Көтөр, бардыгын такта, анан кийин бүт бардыгын справкасы мага аныктаманы берет. Эгер мыйзам бузуу болсо мен келем берип, анан көрөбүз. Жок,